Жалпы каналыбызды көрүп жаткан көрүүчүлөргө салам айтабыз. Бүгүн биз Ош жергесиндебиз. Дал ушул Ош жергесиндеги тойканалардын биринде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова эжекебиз дал ушул төртүнчү кызы Айсулуунун жээнтек тоюн өткөрүп жаткан учуру. Бүгүнкү тойдо кандай кызыктар болот, алдыңкы мүнөттөрдө бүт баарын сиздерге көрсөтүп берүүгө аракет жасайбыз. Бизден алыстабай туруңуз дейли, кеттик. Ушул атамдын талантына таазим этип. Атамдын жолун уладым, элиме күлкү сунамын. Айтпасаң, өзүм айтып таштайм азыр. Бишкек шаарында алгачкы жолу 22-декабрь Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында атанын уулу Каныбек Разыков «Күлкүнүн падышасы, атамдын казынасы» аттуу концертине чакырат. Катышуучулар: Тынар Курманалиев, Сен билгенден үчөө болчу. Гүлмайрам Разыкова, Беш тапан куудулдар тобу жана ар бир айдын алтысынын жигиттери. Башталышы 19:00. Ушул жери жакты. Атанын эмгегин, апанын ак сүтүн актаганда. Концерт койсом, талантыма таазим кылып келген кыргыз элим бар. Айсулуу кызыбызды тосуп алалы. Жашоомдун жыргалысы, жыргалысы. Анан антрактта ким эшикке чыкса, мен дагы алардын тойго барсам, мен дагы чыгып кирип, өзүм көрсөтүп жүрө берем. Жалпы алыстан, жакындан, узактан жети дубандан келген биздин эң сыйлуу коноктор, асылдар. Здравствуйте, уважаемые гости! Спасибо, что вы пришли. Динара, ушинтип ырдап калсаң, а? Маанайыбыз өтө сонун, себеби биз чакырган элдер баары келишип, бүгүн өтө кубанычтабыз. Эң эле биринчи сурагым келип атат: Айсулуу деп кызыңыздын атын ким койду? Мен өтө, биз эми азыр маданият кызматкерлери өтө спорт жагын жакшы көрөм мен. Ушул Айсулуу Тыныбековадай болсун, ушундай эл баатыры болсун деген тилек менен Айсулуу Тыныбекованын атыга койдук. Мен өзүм койдум. Биринчиден, саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр деп коеюн. Баарыңыздарга салам жолдойм. Жакшылыгыбыз жуксун, сүйүнүчүбүз жуксун. Кыздарым атасына жакын, чоң кызым Таткайым. Кыз бала атасына көбүрөөк жакын болот экен, эркек балдар апасына жакын болот экен дегендей. Аябай сүйүнүчтөбүз, эки уул, эки кыздуу болуп бүгүн элибизден бата алып отурабыз. Сиздерге да чоң рахмат, дайыма жакшылыгыбызды тең бөлүшөсүздөр. Бүгүн да сиздерди тоюбузда көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Келиңиздер анда, сиздерди көп кыйнабай эле бүгүн мынакей Рахмат. конокторубуздар көп. Рахмат. Сиздерге кызыңыздардын өмүрү узун болсун Рахмат. дейли, мынакей сизге окшогон элдин кызматына жараган сиздердей мыкты инсандардын катарын толуктайлы дейли. Рахмат. Ооба, чоң рахмат, бар болуңуздар. Рахмат. Рахмат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова, кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Асан Мансуров жана кыргыз маданиятынын мыктысы Айтурган Эрмекова Айсулуу кызыбызды тосуп алалы. Канча кошумча алып келдиңиз, сыр болбосо, ошону айта кетиңизчи. Сыр болбосо, 100 доллардан алып келдик кошумчаны. Эми ачык эле айтышыбыз керек го, көп нерсени жашырбай. Анан эми колубуздан келишинче Айсулуу кызыбыздын жакшы бир ийгилигине жарап калсын деген максатта. Анан качан сиздин тоюңузга барабыз? Менин тоюма, Кудай буюрса, эми 2025 келесиздер. Сөзсүз. Кудай буюрса, мен ошо 2025 сентябрга пландап атабыз. Биринчи жолу айтып атам. Хорошо, мынакей өзүңүздөр уктуңуздар, буюрса, 2025 Сагын мырзанын тоюна күбө болчу күн дагы алыс эмес экен дейли. Келиңиз, сизден жакшы бир дал ушул үй бүлөгө жакшы каалоо тилек болсун, жакшы бир. Самара эжекебиз менен Асан акебиздин үй бүлөсү аябай үлгүлүү үй бүлөлөрдөн. Айсулуу кичинекейибиздин дагы өмүрү узун болсун. Ушул белгилүү спортчу Айсулуу Тыныбекованын атына коюлуптур. Ырымдалып, ошол кызыбыздай дүйнөгө Кыргызстанды дүңгүрөтө турган кыздардан болуп чоңойсун. Үй бүлөлүк бакыт, Кыргызстанда эң бактылуу кыздарынан болуп чоңойсун. Рахмат сизге дагы, буюрса, сиздин тойдон көрүшкөнчө. Кудай буюрса, жолукканча. Туугандар, мына менин аяш балдарым, аяш кыздарым, мына Айсулуунун жээнтек тойуна келип отурасыңар. Кыздардан болсун. Алладан эмне тилесем, Алла дайым ошону берсин. Ассалому алейкум, жалпы бизди көрүп аткандар! Бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримованын үйүндө чоң майрам, чоң той, Айсулуу кызынын жентек тою. 2 жашка бакыт каалайбыз, 2 жашка бакыт каалайбыз. Анан кийин ушул кыздын өмүрү узун болсун, кыргыздын, мусулмандын керегине жараган кыздардан болсун. Баарыңыздардын үйүңүздөрдө жалаң гана жакшылыктар болсун. Сиздин майрамыңыз биз үчүн майрам. Бүгүн, Кудай буйруса, мыкты инсандардын тоюнда коноктобуз. Кайнагам, кайнэжем, тоюңуздар кутту болсун. Айсулуу кыз, эки жыл бактылуу болуп калсын дейли. Ооба, ар дайым жакшылыктар гана болсун. Жалпыбызга ийгилик. Ооба. Той кутту болсун. Алтындарым, берекелерим, Асан ака, Самарочка, Айсулуунун тою кутту болсун, Кудай буюрса, Курманжан датка болсун, Шакира болсун, Бейонсе, Дженнифер Лопес болсун. Кыргыздын төбөсү көккө жетет. Кыргыздын тарыхы алтын, тамыры алтын. Оштун тарыхы алтын, тамыры алтын. Алтындарым, той кутту болсун. Кудай буюрса, жакшылыкта көрүшөбүз. Кудай буюрса, англисче үйрөнүп, бүткүл дүйнөнү багынтабыз. 300, 250 адамга өткөрөбүз дедик эле. Кудайыма шүгүр, кайсы жерде ушундай барктаган, даңктаган бир туугандарым, кайын журттун кесиптештерим, досторум, аяштарым, инилерим, агаларым, карындаштарым бар экен. Мен бүгүн сыйлыктанып отурам. Күндүн сууга карабастан келип отурасыздар. Баарыңыздарга бекем ден соолук каалайм. Эч качан оорубаңыздар, үйүңүздөрдө дайыма ушундай жакшылыктар болсун. Биздин жакшылыгыбыз сиздерге дагы жуксун. Албетте, бүгүн жакшыбызды ашырып, жаманыбызды жашырып, биздин жакшылыгыбызды тең бөлүшүп, биз биздин жаныбызда келип атканыңыздарга абдан кубанычтабыз. Ушундай сууктун күнүндө баса белгилеп кетпесем болбойт. Алтындай убактыңыздарды бөлүп, бүгүн ушул жаныбызга келип отурганыңыздарга кубанычтабыз. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Чоңдон чоң ыраазычылыгымды билдирип, мен дайыма таазим кылам. Бүгүн дагы таазим кылып койгонго уруксат этиңиздер. Бар болуңуздар. Чоң рахмат. Бар болуңуздар. Бар болуңуздар. Сколько бед и забот, ах, спаси Аллах. Немного не стрижены, но с стороны. Кавказская пленница. Айсулуу Тыныбековнадай популярдуу бол, любойду өзүң защищаться эт. Сенен бирөөлөр күчтүү болсо, мага же башка кызыма же даткайымга айт. Биз сага. Ак тулпар сизге ыйгарыла. Куттуктайбыз. Күмүш. Күмүш аяк кешір. Сен өзүңүздүкүн айтып туруң. Şirin sözlerim.